Жашообузду кубанычтуу, жагымдуулар коштоп турса, жан дүйнөбүзгө ырахат алып жашаганга эмне жетсин? Саламатсыздарбы кадырман телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күндө да сиздер менен кайрадан өркесе түрмөгүндө көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүнкү чыгарылышыбызга 108-чи каттамдын айдоочулары Нариман айылында жайгашкан Тиркеш ата маданий өндүрүү борборунун чоң сахнасында өзгөчөлөнтүп таланттарын тартуулайын деп келип отурушат. Саламатсыздарбы ардактуу айдоочулар? Жакшы келип алдыңыздарбы? Саламатсызбы? Айтсаңыз, бүгүнкү өркесеге кандай таланттарды алып келдиңиз, кандай даярдыкта келдиңиздер? Бүгүнкү өркесеге биздин Уламбайдын ата жоопкерчилик чектелүү коомунун эң талаттуу мыкты айдоочулары келди. Калган айдоочуларыбыз иштеп жатышат. Жумуш жүргүнчүлөр ташуу менен иштеп атат. Биз бүгүнкү маанай 5 немесе иркесесине жакшы маанай менен келдик. Эң сонун азыр талантыңыздарга чогуу күбө болобуз. Ушул жерде жалпы эле телекөрүүчүлөргө 108-чи каттан боюнча жакшы бир маалымат бере кетсеңиз. Канча кызматкер иштейт, качан түзүлгөн? Биздин Уламбайдын ата жоопкерчилик чектелүү коому 2004 апрель айынан баштап иш жүргүзөт. Биздин жоопкерчилик чектелүү коомубузда 80'den ашык жумуш менен алек болот. Биз асында ушу Нариман Ош, Кенжакул Ош, Алымтөө Ош, Нариман Обул Байынса каттандарында иштеп, элди жүргүнчүлөр ташып алысын жакын кылабыз. Чоң рахмат. Анда кыскача маекти токтотуп, Иркесени баштайбыз. Иркесенин башатын бүгүн 150-чи каттамдын айдоочусу Ибрагим Султанов агабыз Делбирим деген ыр менен ачып берген турат. Кабыл алып коюңуздар. Зыгам сага тыңсып чылып өнөскөн зүрүм сени менен. Көчөрүм көсөн кызган аман суу селким сени менен. Улмасам бийге сен да жүрдүң тоткуздады аралаш. Көп жигитти ызыктырат сенин ичкесин бул чылперин. Делбирим ай делбирим. Делбирим ай делбирим, сенсин менин делбирим. Делбирим ай делбирим. Кече кирди сени түшүмө мени жандасым жаш келин. Мен ошондо сездим махабаттын кудуретин күч кемин. Карам сага гүл көтөрүп күтөсүңбү делбирим. Мен айтам сага ак сүйүмдү ай перим ай ай перим. Делбирим ай делбирим, делбирим ай делбирим, сенсин менин делбирим, сенсин менин ай делбирим. Өскөн зүрүм сени менен. Көчөдөн көсөн кызган аман суу силким сени менен. Уйламасам бийге сен да жүрдүң тоткуздады аралаш. Көп жигитти кызыктырат сенин ичкесин бул жылтерин. Делбирим ай делбирим, делбирим ай делбирим, сенсин менин делбирим, сенсин менин ай делбирим, сенсин менин ай делбирим. Азаматсыз эң сонун чыгарма болду, өнүңүзгө береке. Кийинки кезекте 108-чи каттамдын айдоочусу Ибрагимов Мурадил агага берсек, карындаш деген ырды аткарып бергени турат. Чакыр.
Karasam seni sürötün, jılmayıp mağa külösün. Körünüp koysun bol boy bu, karındaş kayda jürösün. O karındaş, karındaş, seninkinde közü tapılbas. Körünüp otup barasat. O karındaş, karındaş. O karındaş, karındaş, seninkinde közü tapılbas. Köz karasın ötüp baratar. O karındaş, karındaş. İzledin falan tadırttı, tapadın sende çürüktü. Körünü koysun bol boy bu, kusadar kılbay cürüktü. O karındaş, karındaş, seninkinde közdür tapılmaz. Köz karasın ötüp baratar. O karındaş, karındaş. Hey! O karındaş, karındaş, seninkinde közdür tapılmaz. Köz karasın ötüp baratar. O karındaş, karındaş. O karındaş, karındaş. Баракелде Дейлида кийинки кезекте 131-чи каттамдын айдоочусу Омуралиев Данияр агага берсек, Эркинай деген ырды аткарып бергени турат. Анда кезек сизде. Ayla joktan ettim ay, akılımdan gettim ay, süyüp kalıp seni erkin ay. Jolda vayta bolgonun, jol boldu day çolponun, sen de vırday men de erkin ay. Atinige joluktum, sen alam de oluktum, ulu kızım okup kalganda. Hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortonçusu basıp kalganda. Hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortonçusu basıp kalganda. Ha. Todo oydu tolgoyun, toktok olday bozgoyun, süygenim için seni erkin ay. Irga salıp bozoyun, ırıspayday bozdoyun, sen de vırday men de erkin ay. Atın nege joluktum, sen alam de oluktum, ulu kızım okup kalganda. Hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortoncusu okup kalganda. Hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortoncusu basıp kalganda. Ayla joktan ettim ay, akılımdan gettim ay, süyüp kalıp seni erkin ay. Jolda vayta bolgonun, jol boldu day çolponun, sen de orday men de erkin ay. Atın nege joluktum, sen alam de oluktum, ulu kızım okup kalanda. Hey hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortoncusu basıp kalganda. Hey hey, üçüncüsü törülüp, ak beşike bölünüp, ortoncusu basıp kalganda. Aklımdan gettim ay, aklımdan gettim ay, süyüp kalıp seni erkin ay. Ал эми азыр өзүнүн айдоочуларынан калышпай Гуламидин ата жоопкерчилиги чектелген коомунун директору Базаров Рахматулла ага Тумарым деген ырын аткарып бергени турат. Анда кезекти сизге берели. Сүйсөм да сүйбөсүң Тумарым. Kuşamda uçup baratır anım. Kaslar bilmem yüreğimde merin yok. Ayasancı ayasancı beni süygen tumarım. Tumarım. Ay ay tumarım. Ayasancı beni süygen tumarım. Yüreğimden kayna çıkan mahavat. Günden günce kaygı kapa caratat. Sen ati seni hoşul eylesin. Yüreğime tumar bolup tumar bolup kadalat. Tumarım. Ay ay tumarım.
Ayasan ki meni süygen tumarım, tumarım, ay ay tumarım. Ayasan ki meni süygen Азыр Иркесени маршруттук катамдын ичинде уланып жатабыз. Бүгүнкү Иркесени жыйынтыктап Гуламидин ата жоопкерчилиги чектелген коомунун айдоочулары жалпы жамааты менен элибиз аман, балабыз аман болсун деген тилек менен эл аман деген ырды аткарып беришет. Кабыл алып коюңуздар. Yangan gözlerin şirinim ay şirinim, uzun olsun ömrün, balda şirin sözlerin, bülbül yangan gözlerin şirinim ay şirinim, uzun olsun ömrün. Balam balam can balam, aynan ayın sadagan, ilim aman olsun de. Atımdı koydum el aman, aman aman el aman, gülbelemsin sadağan, cıttap cıttap toy boymum, anan ayın cıtından. Aman aman el aman, gülbelemsin sadağan, cırem aman bozsun de, atımdı koydum el aman. Окей, ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп болгондой 108-чи каттамдын айдоочулары колдон келген аракетин кылып эң жогорку деңгээлде Иркесени өткөрүп беришти. Салттуулап эле Иркесенин кезегин кайсыл каттамдын айдоочуларына өткөрүп берейин деп турасыз. Мен эми бүгүнкү күн биз Иркеси аяктады, эми азыр Иркесенин кезегин Абдулхамид Транс 125-чи каттамдын айдоочуларынын ошо коллектив өткөрбөйдү. Чоң рахмат. Ар дайым жаныңыздарда, жакыныңыздар жана жакшы адамдар жандап жүрсүн деген жакшы тилектер менен бүгүнкү чыгарылышыбызды аяктайбыз. Эмки берүүдөн кездешкенче сак саламатта калыңыздар.